Окей. Мынабу выжимной подшипниктин коробкасы, «Вело» деген жазуусу менен. Мынабу дисканын, ведомый дисканын коробкасы, бирок бунун сыртында, коробкада дагы «Вело» деген жазуу бар эле, пакети түшүп калды. Экөөнүн ичинде запчасттары. Шакиндин машинасына Кара Дөбөгө барып оңдоп келдик. Экөө тең запчасть түштү. Кудай кааласа, кийин соң ушу велону сактап коеюн деп видеону тартып атканым ушул. Кийин соңго запчасть издеп калсак, оңоюраак тапчудай болот. Вело ведомый дискада ортосунда жылтырак темиринде шахманын эмблемасы бар эле. Мынакей, 7-май, 25-жыл.